28 жашта, толук 28 жашта элем. Бир нерсени толук себеп деп айта албайм. Менимче, бул изденүүлөрдүн жыйынтыгында келип чыкты го. Анан, албетте, Аллахтын мээрими менен деп айтсак туура болот го. Жоолук салынууда эң чоң сыноо жакын адамдарыңдын колдобогону болот экен. Жолдошум Раматылык каршы болду эле, анан өзүмдүн апам убагында. Ошон үчүн ушунча жыл салына албай жүргөм. Колдоо деле анча күтпөйсүң. Светтик өлкөдө колдоону табыш деле кыйын. Чындыгында, колдоо деле андай болгон эмес. Менимче, жоолук салынганда башка адамдарга жеткирүү кыйын. Бул нерсе мен жаным менен денем бөлүнгүчө мени менен боло турган нерсе деп жеткирүү кыйын. Муну бир мода катары же бир өзүң жеке трагедияга түшкөндө салынып калчу нерсе катары кабыл алышат. Ошондуктан ушул нерсе мен үчүн кыйын болгон. Бул менин акыл эсим менен жасаган тандоом деп жеткирүү, менимче, кыйын болду. Негизи жоолук салынып, авратың жабылып жүргөндө мусулман аял заты Жараткандын камкордугун сезет, өзүңдү бир коргондо тургандай сезесиң. Менимче, ушул нерсе аябай баалуу биз үчүн.